Тиш жуу орозону бузабы дейт. Өтө олуттуу маселе. Тиш жууганда орозо бузулабы дейт. Негизинен ушул орозого мен дайыма айтып жүрөм. Азыр умра деген нерсе бизде ар бир эле адам барып калды да. Аэропортко барсаң, ар күнү умрага кетип аткан адамдар да. Тааныштарың бар, досторуң бар, өзүң деле барасың. Рамазанга деп туруп Меккедеги мисвактан алып коюш керек. Меккеде сатылат да, тиш тазалай турган, пайгамбарыбыз бизге айткан суннаты муаккада, бекемделген сүннөт болгон тиш тазалай турган жыгач бар. Ошону алып коюш керек. Свежий бойдон сатат да, баягы бизде могул жерде келген сасык бир нерсе аралаштырылган пакеттин ичинде болбойт да, кой аны. Анын ичине ар бала кошулуп, иштеткенге да жараксыз кылып коюп турат. Анын ичине мята, бир нерселерди кошуп салыптыр. Аны менен кылсаң, Рамазанда деле оозуң ачылат. Ошону эскертип коеюн. Ал атайын жасалынып, бир нерселерге жанагындай сиңирилип, дымдалынып кылыптыр, болбойт ал. Биз табигый мисвакты айтып атабыз, табигый жанагы дарактын тамыры. Ошону барсаңыз, харамдын чекесинде чалдар сатып отурат деп жайып алып, онун сонундарынан, узун узундарынан алып, свежий бойдон, таза бойдон алып, ушул сапарга чыгып атканда алса, дароо пакетке ороп туруп салып келсе, бир 15, 10 саатта, 15 саатта келип калат да. Келгенден кийин дароо аласыз да, морозильникке саласыз. Морозильникке салсаңыз, күнү күнкүдөй сакталынат. 40 жарым, 40касындагы тишиңди Рамазанда тазалап жүрөсүң. Биринчисинде оозуң тазаланат, экинчи Аллах Тааланын ыраазычылыгын табасың. Бекемделген сүннөт. Орозого ошого көңүл буруп коюш керек. Жанагы сен орозо келип атканда вареньяңды ажап, анан приправа жаап, анан сүмөлөк коюп даярданасың го. Ошондон көрө ушуга окшогон нерсеге даярданасың. Мен орозом бар, ушуга ушуну алып коеюн. Бешөөнү, төртөө, бешөөнү алсаң, Рамазан боюнча жетет. Мындай узундан бешөөнү алсаң, ошондо 10 болот. Мынча мынчадан кылсаң, кол менен кармаганга сүннөткө ылайыкчы. Коюп кой, Рамазанда ошону менен тишиңди тазалап жүр, болду. Эмнеге муну айтып атабыз? Себеби зубный пастада кичине коркунуч бар, азыр түшүндүрөм. Ошондон качыш үчүн ушуну колдонсок сонун болот. Жанагы холодильниктин морозильнигине койсоңуз, күнү күнкүдөй. Холодильниктин өзүнө койсоңуз, кургап калат. Морозильникке койсоңуз, тоңуп калат. Болду, тоңуп калат, кыймылдабай тура берет. Алып, чекеден алып иштете бересиз күнү күнкүдөй. Бир ай бою кеңири.